Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр! Биз бул чыгарылышта Ноокаттын ушул Чештөө айылынан Асамидинден бир өспүрүм чыгат экен. Асамидинден буга чейин мындай кичине тайлар, өспүрүмдөр өзү негизи чыккан эмес. Бир күчтүүсү келиптир да, иншалла. Бир сындаңыздарчы, баалаңыздарчы жаныбарды. Азыр жашын, бул жаныбардын бир толук маалыматын сиздерге сурап берейин анда. Сиздер менен чогуу баасын, бир маалыматына күбө болобуз. Асамидин, ассаламу алейкум. Алейкум. Ден соолук, иштериң жакшыбы? Жакшы, Сайдыл ака, келиң. Тынчсызбы? Тынчсыңбы? Кесипти өзгөртүпсүң го. А, бүгүн бир энчи бап өспүрүм келип калды, Сайдыл ака. Суроолор боюнча кара кашка, төрт бутагынан келип калды, ака. Беш кашкасынан келдиби? А, жаныбар. Бул кандай эми породасы, Асамидин? Баласы Россиядан келген. Россиядан келген. Россиядан келген. Бунун жашы полторашка болду, Сайдыл ака. Полторашка болду. 1,5 жашар. 1,5 жашар. 1,5 жашар. Машалла. Адидас деп койдум, ака. Адидас. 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 Сулуу нерсе да, карасаңыз. Төрт бутак, пешенесинде кашкасы бар. Документи эле жок да. Тиштерин өзү да ачып койду дең. Токтоң, мына тишин Так, тартып. так. Мына келиң. Так, жаныбар. Мынакей тишин. Мына арка алды. Тишин ача бер, а. Эмне калыс болсун, келиң. Мынакей. Далак бойдон мындан карасаңыз. Болду, жаныбар. Таза полторашка да. Бою канча чыгат? Сайдыл ака, бою 60ка жакын. 55 плюс, ака. 55 плюс. 55ке ала берсин. Туяктарында айып жок, а? Жок, туяктарын тартың, мына жанынан тарттым. Ана жаныбар. Өтө жеңил нерсе, Сайдыл ака. Арканкында көчтөрү. Бир жетелеп көрсөтөбүзбү? А, жетелеп көргүзөбүз азыр. Энчи кылам деген адам, Сайдыл ака, в общем күйбөй. Карасаңыз, көшү, нарак берак, сыны. Зор Бир да. күчтүүсү келиптир да, Асамидин, а? Ооба. Бир чыгарып коелу. Өспүрүм болгондар эми көбөйүп кетти, Бул ака. көптөн бери сенде турабы? Жакында эле келди. Азыр эле болду. Аж жаныбар. Бир мүчөлөрүн тартып коюң, Сайдыл ака, ол аркаларынан тартып коюң, шишик пишиктер жок. Жок, а, жаныбарда. Жеңилдигинен караң. Бир аз бир энчи баптан экен да, Энчи иншалла. бап, а, Энчи бир баптан. эки кармап койсо жаныбар. Бир жетелеп көрсөтөлөмбү, а? Бир жетелеп коелу азыр. Жетелеп койгун. Мына, достор, Адидасты бир жетелеп көрсөтөлү. Жетелеп көргөзүп кой. А, бул жаныбар ноктого дагы жакшы түшө эле окшойт, а? Ноктого эми түшкөн, ака, сүздүрөп кетти. Ошого портфелге астына кылдык да. Мынияка бир жетелеп. Жакшы. А. Болду, жаныбар. Мына жеңилдигин мына кылып коелу. Эми бул жаш да, Сайдыл ака. Жаш жаныбар, а? Ооба, бирок эми эл багалап алат, Сайдыл ака. Энчи бабынан экен да. Ооба, энчи бабынан. 1-2 жыл кармаган адам ошондон күйбөйт. О, ордун асып коер болду. Ана токтор, көрдүңүзбү? Бас ушул жерге. Канча дейсиң эми Асамидин баасын? Сайдыл ака, баасын жакын эле коем. 230 миң. 230 миң. Аз маз кеми бар, ака. Аз маз, а, жол жобосуна. Азыраак. Энчи кылам деген адам, ака, келип көрүп, жанына келип көрүп алсын. Ооба. 230 миң сом кеми бар. 30 миң сом. Жакшы, Асамидин, анда соодаңа береке. Рахмат, Сайдыл ака. Өспүрүмдү сурагыңа бер. Жакшы адамга насип. Соодалашабыз, ооба. Бир энчи бап издегендер үчүн экен да, иншалла, мүчөлөр келишиптир. Жадап кой алдыраак. Болду. Соодаңа береке, Асамидин.